31 декабрь, 22-жыл. Жаңы жыл тосуп атабыз. Сонун, эшикте кар жаап, бизде жаңы жылыбыз менен Кудай өзү да куттуктап атат. Балдар менен жанагындай взрывчатка эле эме атканы чыктык. Биз жашаган үй, биз жашаган үй. Карачы, эшик кар болуп, сонун бекен, Юсу, сонун бекен. Суламит, ке, жатасыңбы карга? Жатсаң, мына могу жака жатсаң болот, эч ким көчөгө жатпа, Суламит. Тити жака жатам. Жер кирди. Жо, жери мына могу жер таза экен, эмнеге жат? Кар өзү кир. Жок, мына жерге эч ким баспайт, кызым, мына жерге жатсаң, ай, чалканган жат, тартайын. Жети жака жатам. Как? Жети жака. Ал жак эме да, эме да, эл басат да, жүз, Суламит. Жол болуп калды. Жаңы жылда Кудай кар жаагызып, жылда кургак өтчү эле. Быйыл вообще класс. Колуңарды эметпегиле, суу кылбай тургула. Апа, караса, апа. Кой эми, дагы азыр бир жериңер кар эметип алып ыйлайсыңар анан. Суламит, карды мойнуңарга салышпагыла. Эй, Суламит, мени да тартчы, кармасаң, мени да тартчы. Мындай эмени жаңы жылыңар менен, жыл жакшы жыл болсун, өмүрүңүз узун болсун, бактылуу бололу.